Салам, достор! Мен сиздерге азыр криптовалюта аркылуу бир сом акча салбай тапкан акчаларымды сом кылып Элкарттан азыр чыгарганды сиздерге көрсөтүп берем. Анда эмесе кеттик. Керемет банктын банкоматына келдим. Мынакей, Элкартымды салып атамын. Азыр кыргыз тилин тандаймын жана пин кодубузду тандайбыз. Накталай алуу, улантуу дегенди басамын. Башка сумма канча деп ойлойсуздар? Мен азыр 44 000, ой, бул банкоматтын лимити 25 000 экен, ошондуктан бөлүп бөлүп чыгарайын. 25 000, 25, бир, эки, үч, 25 000 сом чыгаруудабыз. Күтөбүз, чыгайын деп атат. Мынакей, 25 000ден бөлүп бөлүп чыгарабыз азыр. Так, операция уланууда. Эсиңиздерге сала кетейин, бунун баардыгын мен бир сом вложение кылбай туруп акча таптым, үйдө отуруп эле. Ооба, Элкарт баарыңыздарга керек болот. Мынакей, 25 000 сом жана чекти алабыз. Мынакей, чекти дагы жакындан көрсөтүп койсоңуз. Азыр дагы чыгарып, экинчи бөлүгүн чыгарамын. 4025тен. 19. 19. 19 болгондо 19 000 чыгарам ошондо. 19, бир, эки, үч. Улантылсын, улантылсын. Накталай алуу. Банкоматтын лимити максимальный 25 000 сом экен. Мынакей, 25 000 сом чыгардым. Азыр дагы калган акчаны чыгарабыз. Чек басып чыгарылсынбы? Ооба. Мынакей, экинчи чекти дагы сиздерге көрсөтүп берем. Мынакей, акчалардын баардыгын алдык, картабызды алдык. Банкоматтан чыгып. Мынакей, чеги: 19 000 сом, 25 000 сом. Ушундай акча чыгарууну, ушундай акча табууну кааласаңыздар сиздер дагы, анда видеонун описаниясындагы номерлерге байланышыңыздар, биз сиздерди күтөбүз. Эми үйгө кеттик, эми үйгө кеттик, достор.